Жанбай күндөн күнгө упайлар куржундарда жыбырасын. Селкинчек долбоору иш күндөрү түшкү саат 14:00дөн 16:00гө чейин НТС телеканалынан көрүп, Санжыра радиосунан угуңуз. 14 саат 12 мүнөттө. Кутмандуу күнүңүздөр менен, ардактуу Санжыра радиосунун жалпы угармандары жана НТС телеканалынын көрөрмандары! Түз эфирде сиздер сүйгөн Селкинчек долбоору аптанын эң ыйык күнү болгон жума күнүндө кайрадан сиздер менен амандашып отурат. Кудай буюрса, бул күнү дагы сиздин көңүл маанайыңызды көтөрүүгө даярбыз, себеби студиябызда мыкты таланттар келип, мыкты даярдыкта сиздердин көңүлүңүздөрдү көтөрөбүз деп турат. Аларга болгон каалоо тилектер, жакшы сөздөр, албетте, сиздер тараптан болсун. 57 77 98 сандарын терип байланышка чыгыңыз. 0312 бул шаарыбыздын коду. Эгерде сиз жашаган аймакта НТС телеканалы көрсөтпөй жаткан болсо, Санжыра радиосу деп YouTube каналыбызга баш багыңыз дагы, ал жактан бизди түз эфирде көрсөңүздөр болот. Кат аркылуу билдирүүлөрдү дагы мына ошол YouTube каналыбызга жазып койсоңуздар болот, эгерде байланышка чыга албай жаткан болсоңуздар. Аты жөнүм Алмагүл Турдалиева. Кудай буюрса, бирге болобуз. Санжыра радиосунун Селкинчек долбооруна 2024-жылы 10 жыл толуп олтурат, ардактуу угармандарым. Билинбей 10 жыл бою Селкинчек долбоорунда сиздерди кубантып, мыкты таланттар менен ар дайым Селкинчектин күүсү жанбай келген. Быйыл, кудай буюрса, 10-жыл болуп олтурат. Санжыра радиосунун жалпы ачылып, элге кызмат кылганына 13 жыл болсо, анын 10 жылы Селкинчек долбоору аркылуу көптөгөн Санжыра радиосу угармандарды тапты деп айтсак, жаңылышпайбыз. Дал ушул долбоордун 10 жылдыгынын урматына карата бүгүнкү келген таланттарга эч кандай добуштар кабыл алынбайт, анткени булар буга чейин дагы бир нече ирет Селкинчек долбооруна келишкен. Жөн гана ыраазычылык билдирүү үчүн деп айтсам окшошот окшойт. Каалоо тилектерди айтып, жакшы бир сөздөрүңүздөрдү айтып, бүгүнкү келген таланттарга пикирлерди билдирсеңиздер болот. Айтайын дегеним, ардактуу угармандар, Санжыра радиосунун Селкинчек долбоору 2024-жылдын эсебинен өзгөчө таланттарга жана көптөн бери көрүнбөй кеткен, ырдабай калган ырчыларды издеп чакырганга аракет кылып атат. Анан бүгүн ошолордун арасында эң өзгөчө таланттар келип олтурат. Алар кимдер, кандай таланттар десеңиздер, азыр таанышабыз. Өзгөчө экенине сиз ырдап бергенде анан ынанасыз деп ойлоймун. Кимдер, кандай таланттар десеңиздер, келечекте кыргыз маданиятыбызга чоң салым кошот бул таланттар. Кудай буюрса, эл артисти, эмгек сиңирген, дагы дагы көптөгөн наамдарды алып, кыргыз үчүн кызмат кылат деген үмүтүбүз чоң, анткени жаш учурда жакшы ийгиликтер менен, жакшы күжүрмөн эмгек менен баягы иштеп жаткан учурлары. Алар кимдер, кандай таланттар десеңиздер, таланттуу ырчы, дастанчы, биздин таланттуу жигитибиз бүгүн студиябызда конокто. Азамат Асанбек уулу конокто. Кол чабуулар болсун! Кол чабуулар! Азаматтын маңдайында биздин Санжыра радиосунун өздүк ырчысы, Селкинчек долбоорунда элдик таланттардын арасында финалдык турга чейин жеңип, кайсыл жыл экени эсимде жок, кыздар арасында жеңүүчү болуп, атайын сыйлыкка ээ болгон Жаңы Нур Эсеналиева конокто. Кол чабуулар болсун! Кош келипсиздер! Биз сиздерди көрүп турганыбызга өтө кубанычтабыз. Селкинчек долбоорунун 10 жыл бою баягы күүлөнүп келгенине сиздердин дагы салымыңыздар абдан чоң деп билебиз. Кудай буюрса, мына ушул жаңы окууга кадам таштап, биринчи курс, экинчи курстан баштап эле биздин элдик таланттар сынагына катышып, анан уламдан улам өсүп дегендей, мына азыр баралына келип, учурда Манас театрындагы дастанчылардан болуп, даскан ырчылар болуп калышты эки таланттан. Кудай буюрса, алда дагы көптөгөн ийгиликтер болот деп ишенем. Кош келдиңер, көрүп турганыма өтө кубанычтамын. Азамат, Жаңынур, кандайсыздар? Жалпы эл менен амандашып алыңыздар. Өзүңүздөр жакшысыздарбы? Чоң рахмат чакырганыңыздарга. Чындыгында, жана айтып өткөндөй, көптөн бери ушул жака келбей, көп болуптур келбегениме. Эми көп болгондо 4 жыл болуп кетиптир сиздердин эфирге келбей келгениме. Чоң рахмат чакырганыңыздарга. Быйыл сиздерге дагы 10 жыл толуптур, 10 жылдыгыңыздар кут болсун! 10 жылдын ичинде сиздер дагы сиздердин ушул эфириңиздерден жарк этип, кандай алып таланттар чыкты, чыгып келатат, дагы болсо чыга берсин дейли. Кыргыз элибизде амандашып алалы. Кармаган орозоңуздар кут болсун! Ыйык Рамазан айында ушундай күндөрдүн султаны болгон жума күнүндө, ыйык жума күнүндө ушул жерде жүз көрүшүп, жолугушуп атканыбызга кудайга шүгүр. Чоң рахмат сиздерге чакырганыңыздарга, дагы болсо көп көп келип туралы. Ой, азаматсыз. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим, Санжыра радиосунун жалпы жамааты! Жакшы турасыздарбы? Биз болсо жакшы келип алдык, буюрса. Ооба. Кыргыз элимди ыйык орозо айы менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Ошол сиздерге ийгилик, иштериңиздерге баардык жакшылыктарды каалайм. Чакырганыңыздарга чоң рахмат. Бүгүн бир шаңшып Биз ушинтип бир шаң көтөрүп кубанып эле бир келип эме. кетип туралы сиздердин эфирге. Ооба, кудай буюрса. Экөөңүздөргө тең сураам. Мына 10 жыл деп атабыз. Кудай буюрса, биз 10 жылдын урматына 12-май Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда Санжыра радиосунда «Селкинчек» деп аталган атайын чоң программадагы концерт коебуз. Концертке даярдыктар кызуу жүрүп жатат. Кудай буюрса, сиздер дагы ошол жака катышып, өнөрүңүздөрдү көрсөтөсүздөр. Анан айтсаңыздар, эң алгачкы келген эфир эсиңиздердеби? «Селкинчекке» келгенде кандай сезимдер болгон же болбосо эсиңиздерде калган «Селкинчек» долбоорундагы бир угармандардын каалоо тилегиби же бир окуя, же ырдан жаңылып кетип, же болбосо бир күтүүсүз жакшы ырдап калган, айтор, көп учур болот го түз эфир учурунда. Эстеп көрбөйлүбү, Азамат? Жаңыл айым, эстеп көрсөңдөр. Мен эстесем, мен анда үчүнчү курс белем ушундай да. Ошо «Селкинчектин» кайсы бир айлампасында болчу да анда, бирок финалга жеткен эмесмин. Анан келип толкундоо болгон менде мындай эстеп айтсам, бирок моундай аябай мындай эсимде каларлык деле бир нерсе болбоптур. Жакшы эле го дейм, мындай ырдан адашып же дагы нерселерден эстегенде ошо андай жок экен. Өзгөчө Бирок каалоо тилек сүрүү бар айтып болчу да, сүрүү бар болчу. Анан баягы башында «Селкинчекке» чыкканда билем да, бир күндө маамдарга чалам, туугандарга чалам. Ал кезде добуш деген бар эмес беле. Келерге бир күн калганда баарына чалып. Ооба, анан баарысына чалып, анан группалаштар да тиги анда жатаканада жашачумун, анан группалаштар да отурчу, ошо телефондорду, бир эки телефонду алып алып чалып добуш беребиз Ооба, деп. чалып эме кылабыз деп. Чалып алып, атын башкача айтат, анан үнүнөн тааныйсың да ичиңен. А деп ыраазы болуп отура бересиң, э. Сизчи, Азамат, сизде деле дал ушундай Бизде көрүнүш? дагы дал ушундай. Биз дагы группалашпыз го экөөбүз. Анан бири бирибиз кетип атканда айтып кетебиз. Сабакта отурган жерден келип калган учурлар болду. Сабактан суранып, эптеп суранып чыга калып эле бул жака келебиз. Анан группалаштар сабакта отуруп алып, сабактан чалган күндөр болду. Биринчи келгеним эсимде. Биринчи келгенде жанагындай астындагы, үстүндөгү залда конкурс болуп, ошол жактан өткөнбүз. Ошол Кастингден, жакта э? Кастинг кастингден болгон. өткөнбүз. Андан кийин өткөндөр бул жака келип баштаганбыз. Бирок мен да финалга жеткен эмесмин, жакшы эме болгон да. А кастингден өткөндө кандай сезимдер болгон? Кубанып сүйүндүңүз беле, о, ушул эфирге мен да барат экенмин? Ооба, албетте. Баары эле каалайт болуш керек эми. Бул жака келип, келе албай жүргөндөр канча. Ушул жерге келип отурганыбыз өзү бакыт да биз үчүн. Эң сонун. Караңыздарчы, дал ушундай мыкты таланттарды Санжыра радиосунун «Селкинчек» долбоору тарбиялады десек дагы жарашат. Себеп дегенде, ар бир айлампада талаптар күчтүү болуп, жаңы репертуарды жаңылоо же болбосо кайталап ырдабай жок, анан темалар, ушундай бир тапшырмалар аркылуу анан элдик таланттардын жеңүүчүлөрүн аныктаганбыз. Анан ошол кайсы жылы ошондо сиз финалга чыгып, концертке катыштыңыз? 2019. 19-жылы кыздар арасында жеңүүчү болгонсуз, менимче. 19-дун эмеси болчу да, 2019-жылдын жыйынтыктоочу болчу, бирок 2020 берилсе керек эле концерт, жана пандемияга байланыштуу ошондой болгон. Жакшы, эң сонун. Мына ушундай, келиңиздер анда, программабызды баштадык. Кудай буюрса, 12-май Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда Санжыра радиосу 10 жылдык «Селкинчек» долбоорунун 10 жылдыгына карата «Селкинчек» деп аталган чоң программада концертине чакырат. Билеттерди алам десеңиздер, кудай буюрса, кийинки жумадан баштап биздин кеңсебизге келсеңиз болот же WhatsApp номерлерибизге кат жазсаңыздар дагы болот. Программабызды баштадык. Азамат Асанбек уулу, Жаңынур Эсеналиева. Биздин Санжыра радиосунун ТикТок баракчасына да катталып, ал жактан дагы бизди түз эфирде көрүңүз, YouTube каналыбыздан түз эфирде көрүңүз жана НТС телеканалынан көрсөңүздөр болот. Кимиңиздер биринчи күйлөнтүп, кимиңиздер биринчи баштайсыздар? Келиңиздер, Азамат, Жаңынур. Мен баштайлы. Анда эмесе Атай Огонбаевдин «Жаштарга» деген чыгармасын. Эй! Булбулдар гана сүйөт, гүлдөрдү муңайым гана добуштай. Ошондо болот тилегиң ай, тилегиң ой, тилегиң ай. Жаштыкты гана кандайдың ойлойсуң сен, кургур жаш сусардай да ойлойсуң, жакындап чалмаңа саларда кантем жазгы бир тайдай ойнойсуң ай, ойнойсуң эй, ойнойсуң ай. Айраны гана кененде кымыз мол, малду бир гана дандыңай жерибиз, жигити шайыра кыз алтын, кантем кутмандуу кыргыз элибиз ай, элибиз ой, элибиз ай. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Жаңылуу Эсеналиева аткаруусунда жаштарга деп аталган дагы бир жакшы чыгарма программабызды баштап берди. Эми жигиттин гүлүнө кезек берели. Ардактуу армандар, Санжыра радиосун уюлдук телефонуңуздан алаканыңызга алып, Тик Ток баракчабыздан, YouTube каналыбыздан түз эфирде көрсөңүздөр болот. Келиңиз анда, Азамат, атына заты жарашкан Азамат, кандай кылабыз анда? Анда эмесе айтулуу Барып Алкулов атабыздын чыгармаларынан аткарып берейин. Барып атабыздын ашыктык ырларынын бири «Мөлмөлүм» деген чыгармасын аткарып берейин. Бул чыгарманы убагында Раматылык Малик агайыбыз керемет бир аткарып чыкты деп эле. Астына ал кишичелик аткара албасам да, бир аз ушундай эфирлерде, жакшылыктарда, концерттерде ырдап жүрөм. Эй, баракелде. Беттин көркү нур менен, белдин көркү кур менен, биз сүйгөн сулуу Мөлмөлүм бүгүн белгилүү болсун ыр менен. Кедейликтин дартынан кейип жаным өксө да, тоса албады кедейлик ашыклыктын өткүнүн. Жарыяң айтпай бул ишке канбайт окшойт көкшүнүм, эки лабың кызыл гүл ачылгандай Мөлмөлүм, бир карасаң жүрөк от чачылгандай Мөлмөлүм, маңдай чачың маргалаң жибегиндей Мөлмөлүм, сенин ышкың баланына тилегиндей Мөлмөлүм. Күйдүм, Мөлмөл аппагым, аламдан сендей таппадым, издеп издеп күн түнү Мөлмөлүм деп какшадым, ышкысы күчтүү жаштыктын ыксыз жака чачпагын, ойлоп ойлоп күн түнү Мөлмөлүм деп какшадым, секин баскан бутуңдан сейдана мончок жытыңдан, кадам койгон бутуңдан сенин калемпир мончок жытыңдан. Эй, баракелде. Чынга куйган бал болсоң, чымындай агам алынсам, чыга албай жатып ошондо мен чын өзүңө багынсам, чыгарып койсоң бороруп чырагың болуп жагылсам, ал торолуп мойнуңа анан ак маржан болуп тагылсам, жаңыдан түптөп бездеген жаш улан колуң кезгеген, жанаша бүткөн алмаңдын бирөөнү бер деп жалынсам, угар белең үнүмдү, алар белең тилимди, соротор белең баладай санаркап жүргөн билимди. Түшсө жамалың, ашыклык отко жанамын. Боорукер болсоң, колдоп алай, боздоп жүргөн баламын. Алкымыңа жарашкан алтын иймек сагагың, ай тийгенсип көрүнөт анан ак бермет таккан тамагың. Бозуланды какшаткан, болор болбос баш баккан сенин бөдөнө тумшук амагың. Айдап мал бербей, айрөр көчтү нар бербей, сүрүп сүрүп мал бербей, сүйрөр көчтү нар бербей. Башымды берсем тары туугаң, алар белең мөлмөлүм, ашыктыкка бир даба табар белең мөлмөлүм. Же мал бербей өзүм берет деп, мал өлөсөл кимге керек деп, ай чанар белең мөлмөлүм. Малым жок, мал табууга алым жок, кедейликтин дартынан алтышым жалын ичим чок. Анан да мунун баарына карабайт экен көңүлү шок. Миң азапка кайылмын, көрүнүп койчу бир жолу булуттан чыккан айга окшоп. Көрүнүп койчу бир жолуң, эй, булуттан чыккан айга окшоп. Көрүнүп койсоң болбойбуң, эй, булуттан чыккан айга окшоп. Эй, баракелде, азаматсыз кол чабуулар сизге. Барып атабыздын керемет чыгармасы, ардактуу көрөрмандар, биздин таланттуу ырчы Азамат жигиттин аткаруусунда жаңырды окшойт. Бар болуңуз, азаматсыз. Барып атабыздын быйыл дагы үстүнө 140 жылдыгы болуп отурат. Анан биз ушул Селкинчек долбоору концертибиздин дагы биринчи бөлүмү ушул Барпы Алыкуловдун 140 жылдыгына арналмакчы. Барпы атабыздын чыгармачылыгына кайрылабыз, анан даңазалайбыз дегендей, анан экинчи бөлүмү Селкинчек долбоору муундар таймашы болмокчу. Ошондуктан жалпыңыздарга айткым келип атат, келиңиздер Санжыра радиосунун 12 майда боло туруучу чоң программада концертине кош келиңиздер. Программабызды ушундай сонун ырлар менен баштап алдык. Эми келиңиз, 57 77 98 сандарын терип байланышка чыгып, келген таланттарга каалоо тилегиңиздерди айтам жана ошондой эле пикир билдирем десеңиздер, анда биз сиздерди күтөбүз. Андан сырткары Санжыра радиосунун YouTube каналынан бизди түз эфирде көрүп, ал жака дагы кат аркылуу билдирүүлөрдү жазып калтырсаңыздар болот. Линиябыз бош, 57 77 98 0312 бул шаарыбыздын коду. Байланышам десеңиздер, анда кош келиңиздер. Жаңынур жана Азамат эки талантка пикир айтып, каалоо тилек айтып жана ошондой эле жакшы бир чыгармаларды суранам десеңиздер, кабыл алууга даярбыз. Азырынча угармандарыбыз катарга кошула элек, анда келиңиздер, уланта берели. Биз добуштарды кабыл албай калгандан бери кийинки угарманыбыз бар экен, азыр пикирин угуп коелу. Мейманыбыз бар. Акыркы сандары 66 13 абоненти. Эмнегедир алыстап кеттиңиз, кайрадан байланышсаңыз болот, биз сизди күтөбүз. Бизди TikTok баракчабызда дагы көрсөңүз болот, ал жактан дагы билдирүү калтырыңыз жана биздин YouTube каналга дагы кош келиңиздер. Уланта берели анда, келиңиз, Жаңынур, сиздин аткарууңузда дагы бир жакшы чыгарма, дагы бир угарманымды каттап коеюн. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Кош келдик. Угуп атабыз сизди. Азаматка добуш берип коеюн дедим эле. Азамат мыктырды айткан чынында. Анан Азаматтын дагы ошо дастан жөнүндө ырлардан сурай эле эле. Колдон жаттап аткарып берип эле. Атыңыз ким эле? Нурбек. Нурбек, э? Рахмат сизге. Ыраазычылык билдирем. Добуштар кабыл алынбай, жөн гана каалоо тилегиңизди айтасыз. Себеби эки талант тең мыкты, эки талант тең сонун. Мейман бар. Саламатсызбы? Кош келдиңиз, эжеке, кандайсыз? Кудайга шүгүр. Саламатсыздарбы? Кандайсыз? Төргөтүңүз? Мен Санжыра радиосунан ушул Азамат балама добушумду берип коеюн деп ойлогом. Ойлогонуңуздан сиздин атыңыз ким? Бактыгүл. Бактыгүл эже, кайдан чалдыңыз? Сокулук району. Сокулуктан. Чоң рахмат, Бактыгүл эже, жөн гана каалоо тилектерди узатыңыз, ийгилик каалаңыз, анан балким жакшы бир чыгарма сурансаңыздар болот. Ушул чыгарманы уккум келип атат, ырдап берип койсоң болобу деп. Анан таланттарга жакшы Чыгармачылыгына дем, күч берем деген көрөрмандарды күтөм. Байланышка чыгып, каалоо тилектерди узатыңыздар. Келиңиз анда, жаңы ыр сулуу уланта берели. Ырдоо кезеги кайрадан сизде. Анда эмесе Табылды Актанов агабызга таандык «Сизге» деген чыгарманы айтып берели. Агарбаң аткан таңдайым, арзумду да сизге арнадым. Арабыздан алыс болсо даң, эй, асылыма сизди тандадым. Жаркырабаң аткан таңдайым, жалындаба жүрөк ар дайым. Жашыңыздаң үйдө болсо даң, эй, жаштыгыма сизге арнадым. Жакуттан ашууру тизейин, жан билбесе жерден күтөйүн. Жан сырымда калсаң айтылбай, эй, жаштыктан үмүт үзөйүн. Бермектен ашууру тизейин, белгүлүң жерден күтөйүн. Бугачыма болуп келиңиз, эй, болоюн сиздин көйүм. Ашыктыга жолу тар беле, арзыгана мендей бар беле? Адашып калсам тапмакмын, эй, агатая сизди кайтеле. Сүйүүнүн жолу тар беле, сүрдөгөн кандай жан эле? Кайрадан келсем жашоогоң, эй, сүймөкмүн сизди кайра эле. Азаматсыз, кол чабуулар сизге. Шаңкылдаган биздин сонун ыр, биздин талант ырчы Жаңы Нур аткаруусунда жаңырды. Программабыз улантабыз. 57 77 98. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кош келдиңиз, кандайсыз? Жакшы, алдан өтөйүн, Алмагүл. Кутман. Ден соолуктарың жакшыбы? Бүгүнкү келген эки жаш азамат кыргыз элинин азаматындай болгон абдан жакшы жигит экен. Берки кызымдын аты Жаңы Нур, бул атына жараша заты бар жаштар экен, айланайындар. Ушинтип эле сахнанын, түз эфирдин нуру болуп эле, ушинтип ырларыңарды, талантыңарды элге арнап аман эсен жүрө бере койгула. Рахмат, бар болуңуз. Биз ушу башында 4-5 жылдан бери түз эфирден көрөбүз. Анан неме, добуш берип койгулачы, өкүнү теңделип койгулачы деп эле суранып атчу элек. Ооба да. Азыр каалоо тилегибизди айткан дагы абдан жакшы болуп калды. Эми ушундай жакшы күндөр боло берсин. Биз күндө көрөбүз, Алмагүл. Бар болуңуз. Күндө саат 2де отуруп, жаркылдаган кызым келди деп эле, Алмагүлдү көрөлү деп көрүп калабыз. Бактылуу болгула. Чоң рахмат. Жүргүлө. Ат Баш шаарчасынан чалып атам. Телефон ээн болуп жакшы болуп калдык. Жакшы ырчылар келип атат, күндө көрүп атабыз. Бар болуңуз. Ишиңер ийгиликтүү болсун, элге журтка тынчтык берип, эл ичинде аман эсен жүрө койгула. Айтканыңыз келсин, ден соолукта болуңуз, сиз дагы оорубаңыз. Байланышкан үчүн рахмат айтабыз. Ат Баш жергесинде бизди көрүп жана угуп аткан жалпы көрөрмандарга ийгилик каалайбыз. Мейман бар, саламатсызбы? Саламатсыздар. Жакшыбы? Алмагүл, жакшысыңбы? Кош келдиңиз. Алмагүл, жакшы турасыңбы? Жакшы, өзүңүз жакшысызбы? Мен Нарымбек байкең. О, Нарымбек байкем, кош келипсиз, кандайсыз? Жакшы, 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 жакшынакай, жакшы, келечеги кең, биздин үмүтүбүз чоң, жакшы балдар келиптир, кыздар. Эми сен башында айттың эле, элге көп чыкпай аткан, көп неме эмес аткан таланттарды чакырат элек деп. Мен Ынак Осмоналиев менен жана Бактыгүл Бадиева, ушулар көп чыкпай жүрөт. Ушуларды бир чакырып койсоң, эл көрсө деп неметет элем. Мен көп жылдан бери. Көрөм сени ушу 10 жыл атпайсыңбы, 13 жыл мурун жана Кубанычбек деген бала иштечү эле, иштебей калды беле? Ооба. Ошолор дагы мен эмесип, аябай көп жылдан бери силерди менен байланыштамын. Анан Рахмат. балдардын өмүрү узун болсун дагы, ушу тилегине жетсин, анан элдин керегине ушундай элдин кызматын кылып жүрө берсин. Рахмат. Айтканыңыз келсин, чоң рахмат, бар болуңуз. Айтылган каалоо тилектериңиз кабыл болсун. Ыраазычылык билдиребиз сизге. 57 77 98. Кийинки мейман бар, саламатсызбы? Алло. Кош келдиңиз. Алмагүл. О, Ибадат эжекем, кандайсыз? Жакшы, кутмандуу күн. Рахмат, бирге Бүгүн болсун. Жакшы күн, жума, орозо күндөр алыстап аягына келип баратат. Ошол улуу күндөрдө Малик Аликеевди эстеп кетти Азамат. Малик Аликеевдин жаны жаннатта болсун, акыреттен жай берсин, окуган курандар кабыл болсун. Жаш кетти, жаш талант, эми айла жок, курандан башка пайда жок. Азамат, колуңдагы комуздуң өзүңө жарашып, келбетиң келишип, жакшынакай отурасың. Рахмат. Комуз менен тең кары, тең жаша. Үйүңдү Кыргызстан эмес, дүйнө жүзүнө тааныткандай бактылуу, алды белдүү кыргыздын жигиттеринен болуп, Чоң рахмат. Маданияттын мыктылар деген жакшы сыйлык сыймыктардын жакшы күндөрүнө бөлөнгөн бактылуу күндөрүң көп болсун. Элиңе кызмат кыла берсең, эл батасын ала берсең, буюрса, жыйынтыгы бир күнү жаркырап чыгат, өзүң да билбей каласың. Сага ден соолук, иштерди, ийгиликтерди каалайм. Бар болуңуз. Жан Нур, Жан Нур эки атты кошуп берген экен. Кызым, чоктой кыпкызыл болуп жанып турасың. Өңдүңө кийимиң жарашып, ажарларың ачылып турат, үнүңө береке. Бактылуу жаштыктын доорун сүр, жалындаган жаздын жакшы күндөрү келсин. Бактылуу эне бол, этек жеңиңе оролгон уул кыздарга татыктуу бактылуу энелердин бири болгонуң. Кыргыз элине кызматыңды кыла бер, үнүң таңшый берсин, эч нерседен кем болбо. Аппак сүйүүлөр, аппак тилектер дайым жандап жүрсүн. Тилегиңе жеткениң, келечегиң кең болсун. Баардык жакшылыктарды каалайм. 30 күнкү орозолор кабыл болсун, ар ким ниетине жетсин. Кыргыз элине ушундай бир жакшы, рахаттуу күндөр келип атат. Рахатка рахат кошулуп, бакыт ачыла берсин. Алмагүл, сага ден соолук. Агып турган ак булаксың, жанып турган шам чыраксың. Жана бер, чырагың күйө берсин, жүзүңөн нур жана берсин. Бар болгонуң эл ичинде алган баталар бийиктикке алып чыксын. Алмагүл, ден соолук тилейм. Рахмат. Баарыңыздарга тең ден соолук, келе жаткан айтыңыздар маарек болсун. Ибадат эже, Бишкек шаары. Бар болуңуз. Сизге да рахмат айтабыз, Ибадат эжеке. Бишкек шаарында бизди көрүп аткан жалпы көрөрмандарга да ийгилик болсун. Жакшы сөз болду окшойт. Эми келиңиздер, улантабыз. Жигиттин гүлү сизге деп ырдады Жаңы Нур сулуу. Анда сиз кандай кыласыз? Биз жооп берели. Эде, эмне деп жооп бересиз? Анда Жаңы айымга кайрадан эле Барып атабыздын чыгармасы менен жооп берейин. «Көз айлгыс» деген жакшы. Эй, баракелде. Саратан айлар салкын күз, санаамда белең, көз айлгыс. Эмдигиң айлар 2 ай күз, сен эстедиң бекен, көз айлгыс? Көзүм сүйдү миң сулуу, көңүлүм сүйдү бир сулуу. Көңүлү сүйгөн сен болдуң, көрүнөң ашык мен болдум. Жолугуң кызыл башайы, жол жүрүп келдим атайын. Жалынга салсаң өзүң салбой, жарокер гүзәл сыпайын. Көйнөгүң кызыл башайы, мен көргөнү келдим атайын. Күйүткө салсаң өзүң салбой, көркөмдүү гүзәл сыпайын. Ар ким ырдайт сүйгөнүн, акылына түйгөнүн. Ашык бир болуп жете албайдың арасат күндө жүргөнүн. Мен дагы ырдап берейин ашыктыктан. Жашоодан бир сабак дак салдың уус жүрөккө, дарди зал гүзал ак тамак. Күрдөлүү жаштын иши экен, күсөдүм сүйүү чарбагын. Аманат жанга белек деп мен ашыктык гүлүн кармадым. Ан ошол гүлдү беришке мен гүзалдың издеп барганмын. Булактан көрүп чак түштө мен булбулдай абаз салганмын. Көрдүм далай уруну, кечтим дараң улунун, издеп бир келдим гүзал кыз, ышкыдар сендей сулууну. Тааныбайсың сен мени, тарпи кылат эл сени, таанышалы ушул жерден. Тартиптүү гүзал кел бере, кыйланы көрдүм кыдырып, кара суу менен чарбактын. Каш кирпигиң төгүлүптү, карасам кумар таркаткан, көкүрөк өңөрт коюптой, көп жылдызын саматкан. Жана да көптү көрмөкмүн мен, жаралган болсом канатчан. Калкалыңдан калыңдан, кайкалап бүткөн далыңдан, безеленген бетиңден, ал беш талдап өргөн чачыңдан. Чачың көлдүн камышы, өзүңүздү сурасам дой, эмгектүүң элдин калысы. Сураганымдын себеби, сүйбөй бир киши келеби, сыпайынын жайынан ал билбей бир киши келеби. Зыяда болсо кулак сал сен, зарымдың угуп күлүмдү ал. Керек бир болсо гүзал кыз, сен көрө турган күнүмдү ал. Кайда барсаң жаныңда ынагың болуп жүрөйүн, караңгыда жол жүрсөң чырагың болуп жүрөйүн. Күнүгө келип суу алган мен булагың болуп жүрөйүн. Жашырбастан ачык айт, эмне болсо оюңда, жүрөгүнөн илинген дой туткунуң менмин торуңда. Кыйнасаң да өзүң бил, сыйласаң да өзүң бил, эй, тагдырым сенин колуңда. Кыйнасаң да өзүң бил, сыйласаң да өзүң бил, эй, тагдырым сенин колуңда. Эй, баракелде, азаматсыз кол чабуулар сизге. Гүзел кыз деп атылган сонун чыгарма Азамат Асанбек уулунун аткаруусунда, ардактуу угармандар, программабызды улап берди. 14 саат 45 минутта бизде болсо байланышта мейман бар. Каалоо тилегимди, пикиримди узатам деген. Саламатсызбы? О, Алмагүл, кандай? Ойбай, Бердибек байкем, кандайсыз? Бар жакшы, өзүңүз жакшысызбы? Бары жакшы. Баары сонун, келиңиз. Бүгүн жакшы таланттарды алып келишиң жакшы. Таланттарына таазим. Чоң рахмат. Ол кысым богачы там жөнүндө ырдап кетти. Богачың болуп күтөйүн деп. Ушу кысыма ийгилик каалайм. Роза Аманова эжесиндей жогорку наамдарга жетсин, ден соолукта болсун. Чоң рахмат. Богачы атам жөнүндө ырдап кеттиң. Өмүрлүү бол. Рахмат. Чоң рахмат, бар болуңуз, сизге да ийгилик каалайбыз. Бердибек байкебиз башы жергесинен байланышка чыгып атат, биздин ар дайымкы угарманыбыз. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Жакшыбыз, кош келдиңиз, апа, кандайсыз? Мен Токмоктон чалып жатам садага. Ушу эки балама ушунчалык эле сүйүнүп батамды берейин деп турамын. Жанагы менден мурда айтып кеткен ибадат апаңардын баардык тилектерине, ойлоруна, баталарына кошулам, балам. Рахмат. Анан ушу өзүң айткандай Азамат балам, Азамат атына жараша заты бар жакшынакай бала экен. Чоң рахмат. Ырдаганда кандай гана сонун кылып, өзүнө адамдын баарын тартып ырдап жакшынакай болуп атат. Маңдайындагы жаңы нурдагы жакшынакай кыз экен, агылайын. Рахмат. Жаркылдаган кабагы жакшынакай экен. Эми мен эмнени кыскача гана батамды берейин. Экөөңөр тең жогорку агаларыңарда, эжелериңердей чоң жакшынакай мамлекеттин сыйлыгына жете көргүлө, жете көргүлө, жете көргүлө. Кудайым силерге буйрусун. Анан экинчи, студент окшойсуңар, группалашыбыз дегендей кылдыңар го, кеч кошулуп калдым. Студент болуп бүткөнбүз. Бүткөнбүз, группалаш болчубуз. Бүттүңөр беле? Бүтсөңөр андай ошо экинчи, баягы биринчи байлык ден соолук, экинчи байлык ак жоолук дегендей, ошондой өзүңөрдүн жакшынакай, силерди жыргаткан, сыйлаган жакшынакай. Айткаңыз келсин. Түгөйлөр тапкыла, садаган кылайындар, аман болгула, ден соолугуңар чың болсун, өнөрүңөр өркүндөй берсин, талантыңар асманга жылдыздай болуп жана берсин. Чоң рахмат. Рахмат. Айтканыңыз келсин, бар болуңуз, апа. Чын жүрөгүңүздөн убактыңызды аянбай, бирдиңизди аябай байланышка чыгып келген таланттарга айтып аткан каалоо тилектердин баардыгы кабыл болсун. Ыраазычылык билдиребиз сизге. Кийинки мейман бар, саламатсызбы? Алло. Кош келдиңиз. Алмагүл да. О, Какен апамдай болобу. Кош келдиңиз, Какен апам. Жакшысыңбы, алтыным? Абдан жакшы, өзүңүз жакшысызбы? Эми жеткинчекке жаш таланттар келиптир, карасаң. Ооба. Эми булардын келечектери кең, өмүрлөрү узун болсун, тилеген тилектерине жетсин, чоң акындардын катарына кошулсун, каражандарым. Өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун дагы. Эми Алмагүлкө, өзүң да кара, жаным, алтыным, өзүң дагы эфирлерди жакшы алып барасың, өмүрүң узун болуп, жакшы кыздар көбөйүп, кандай жакшы апаң бар сенин, жакшы тарбиялаган, жаркылдаган, кичипейил. Ушу апаң мен үчүн бир бетинен бир өп койчу, кара жаным. Макул. Сен апаңдан, ооба, бир көрүүчүң бар эле, ушундай аманат берди эле деп, алтыным. Макул. Өзүң да аман бол, үй бүлөң менен, жерге жээгиң менен ушундай жакшы жакшы эфирлерди алып барып бара бер. Баарыңарга өмүрүк, ден соолук, анан бакыт таалай каалайм. Бар болуңуз. Мен Какен апаңмын, алтыным. Бар болуңуз, Какен апам, ден соолуктуу болуңуз, оорубаңыз, бар болуңуз. Күн сайын келген таланттарга ушундай жакшы сөзүңүздү ардап, биздин үйгө көп көп келип туруңуз. Анан айтылган ак тилектер бүгүнкү келген эки жаш талантка кабыл болсун дейли, бар болуңуз. Келиңиздер анда, уланталы, гүзел кыз дейт. Анда сиз кандай кыласыз? Жаңы Нур сулуу, кезек сизде. Мен Майра Керим кызынын «Сезим жанары» деген чыгармасын. Эй! Телефондорду өчүрүп коебуз, ооба. Кандай жүрсүз деп сурап дарегим, кадала түштү оттой карегим. Бейкапар жүрсөм берип кеттиңби, багып алгын деп сүйүү данегим. Сезим жанарым селдей агамын, сезим көлүнө чөгүп барамын. Сагынган кезде самап караным, санага түшсөң кайдан табамын? Кабарың мага айтчы, карагым, кусалык кылса кайдан табамын? Кучагын жазып тосуп аларым. Өзүңдү кээде көрөм түшүмдөн, тунук сырларым толук ичимден. Күтүүсүз жерден көрүп калсам деп, көчө кеземин элдин ичинен. Сенин көздөрүң жүрөк эзгени, кадыр сүйүмдай кантип сезбедиң? Сени табам деп дүйнө кезгенмин, аппак таңдарда калбай. Ачамды кел, таркат тез мени, кажети да жок сенден өзгөнүн, өзүңдү күтүп жүргөн кезде мен. Оюмдан чыкпай ошол саламың, узун тырматын бүткөн жаранын, жарык эткен таңда жалтана түштүм, жалынга толуу сезим жанарым, сезим жанарым, селдей агамын, сезим көлүнө чөгүп барамын, сагынган кезде самап караның, санага түшсөм кайдан табамын, кабарың мага айтчы эй карагым, кусалык кылса кайдан табамын, кучагын жазып тосуп аларым, кучагым жазып тосуп аларым. Эй, баракелди, кол чабуулар сизге. «Сезим жанары» деп аталган жакшы ыр, ардактуу угармандар, Жаңынур Эсеналиеванын аткаруусунда жаңырды. Майра апабыздын дагы бир керемет ыры. 14 саат 55-минутта. Бизде болсо телефон чалган мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Алмагүл алтыным, кандайсың? Ойбай, кенже жекем, кандайсыз? Жакшы, мен Ден соолугуңуз жакшыбы? Кенже жеңмин. Таандык кенже жеке, келиңиз. Узун өмүр, үй бүлөлүк бакыт каалайм, алтыным. Бар болого, жаркылдап жүрөгө, экиде сени күтөбүз да аябай. Рахмат. Алмагүлдү күтүп, үнүңө береке, алтыным. Ден соолук, үй бүлөң менен аман бологой. Чоң бар рахмат. Болгой, балдарыңдын рахатын көрөгөй. Рахмат, айтканыңыз келсин, о, кенже жекем. Ай, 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 чоң рахмат. Келген сааттарга дагы каалоо тилегиңизди айтып, жакшы бир чыгарма суранам десеңиз дагы болот. Жаңынур Эсеналиева жана Азамат Асанбек уулу конокто. Мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы, Алмагүл, кандайсың, алтыным? Жакшыбыз, өзүңүз жакшысызбы, Чынар жекем? Кош келдиңиз, Чынар эже. Маанайыңыз жакшыбы? Жакшы, шүгүр. Жаркылдап эле келип калдым. Ооба, буюрса, келиңиз. Курамың да жаркылдайт, өзүң да жаркылдайсың, азаматсың. Ушундай кемтип эле жүрө бер, алтыным. Чоң рахмат. Аман бол, соолукта бол, ишиңе ийгилик, өзүңө ден соолук. Бүгүн дагы жакшы жакшы ырчылар келиптир. Азамат Жаңынурдан ашат, Жаңынур Азаматтан ашат. Жаңынур биринчи келгенде мындай эме турчу эле, азыр мынакей такшалып, кичине жакшырдап калыптырсың. Жаңынур, молодец. Ишиң илгери берсин, алдыга жыла бер, алтын. Бул жерде кимдер гана отурбайт, эл артисттери отурат, кыргыз эл артисттери, кыргыз маданияттын жакшы кызматкерлери отурат. Ошолордой болуп силер дагы такшалып, ошол даражага жеткиле, экөөңөр тең. Азамат, сага дагы чоң рахмат. Ийгилик, өзүңө ден соолук каалайм. Аман болгула, бар болгула, иш кылып ылдый бергиле. Силер дагы, Алмагүл, сен дагы аман бол, бар бол, сен бар, биз барбыз дегендей. Чоң рахмат, бар болуңуз сиз дагы. Ыраазычылык билдиремин сизге. Келип туруңуз, Чынар эжекем, каалоо тилектериңиздин баардыгы кабыл болсун. 57 77 98. Алда сиз дагы дал ушул сандарды терип байланышка чыксаңыз болот жана ошондой эле Санжара радиосунун Тик Ток жана Ютуб каналдарынан түз эфирде көрө аласыздар. Улан таланда келиңиз. «Жигиттин гүлү, сезим жанары сендей, селдей агам», — дейт. Дагы бир угармандын пикирин угуп коеюнчу, көпкө күтүп калбасын, андан соң сиздин жоопту угабыз дейин десем, акыркы сандары 20 абоненти, эмнегедир алыстап кеттиңиз. Азамат, келиңиз анда, кандай кылалы? Заманыбыздын залкары Роман Элмирбек Иманалиев агайыбыздын чыгармаларынан аткарайын. «Каркыралар» деген жакшы бир чыгармасын. Эй, баракелде. Таппай көптүн арасынан, жүргөндөн айыга албай жаратыман. Куюлуп, арман болуп агып жаттым куштардын куса серпкен канатынан. Алдастайм ары бери, ары бери, жалгызмын, жан көргөн жок аны деги. Тиктетет кайра кайра тигил көктө тизилген каркыранын сабы мени. Көп жаштар көчө менен агат улам, көрө албай жалгыз сени арасынан. Атыңдын баш тамгасын тапчу болдум талпынган куштун гана канатынан. Күйүттүн өзү өчсө да зарпы калар, билгендей махабаттын дартын алар. Атыңдын баш тамгасын көккө жазып, алыска учуп кеткен каркыралар. Күн батат, таңдар атат, агат суулар, күйүтүн өчүрө албайт жараттуулар. Муңумдун баш тамгасын, эй, эске салып, муңайта бербегиле, канаттуулар. Жаз келди жайып жашыл килемдерин, билгендей келбес жайга жибергенин. Сирендер гүл ачканда сени эстейм, сирендер, сирендерим силер менин. Бул адат кайдан мага калган билбейм, адашкан арманымды жаздан издейм. Жаң ачкан бүчүр бойдон калсак гана, жашынып кеткичекти жалган бизден. Жаз бойдон каларлыгым күмөн менин, жаштыгым саг учуруп жибергенмин. Бирок сен жүрөгүмдүн жазы болуп, түбөлүк калышыңдей билер дедим. Сен эстеп жашай берем ойдо сонун, мен үчүн андан артык болбос орун. Сезбесмин көкүрөктө кайгы барын, сен болсоң уктатарым, ойготорум. Көз күйөт көрүп жаздын сирендерин, жаштыктын жашап коюп, эй, ширин жерин. Муңайдым муңай баскан, эй, аргам барбы, мунарым муң арманым силер менин. Муңайдым муңай баскан, ой, аргам барбы, эй, мунарым муң арманым силер менин. Эй, баракелди, азаматсыз кол чабуулар сизге. Атына заты жарашкан Азамат Асанбек уулу, ардактуу угармандар, программабыз улады. Азыр эми биз угармандардын пикирин угуу үчүн кийинки мейманыбызды кабыл алалы. Саламатсызбы? Алмагүл алтыным. Оо, кенжечекем, эмне болуп кетти кайрадан? Мен сүйлөп атсам, менин телефонум өчүп калды да, аягына чыкпай калды. Келиңиз. Азыр кайта сүйлөп коеюн, алтыным. Жакшы болот, келиңиз. Алмагүл алтыным, бар боло кой, өмүрүң узун болсун, ден соолугуң бекем болсун, алтыным, үй бүлөң менен аман боло кой. Чоң рахмат. Ошо балама, кызыма ак жол, үнүңөр береке экен, жакшы ырдайт экенсиңер. Ар дайым ырдап жүргүлө, элдин көңүлүн көтөрүп жүргүлө, алтындарым. Бактылуу кыздардан, бактылуу балдардан болгула, эн атаңар менен сый урматта болгула, бир туугандарың менен аман болгула, алтындарым. Өмүрүңөр узун болсун, асманыңар ачык болсун. Бар бол, алтындарым. Өмүрүңөр узун болсун, бактылуу балдардан бол, бактылуу кыздардан болгула, алтындарым. Чоң рахмат, бар болуңуз, айтылган каалоо тилектериңиз кабыл болсун. Сиздин алтындарыңыз сиздин айткан каалоо тилектерди кабыл алды. Рахмат айтабыз. 57 77 98 0312 шаарыбыздын коду. Санжыра радиосунун TikTok баракчасынан дагы түз эфирде көрсөңүз болот. Андан сырткары бизди Instagram баракчабызга да катталыңыз, Facebook каналыбызга катталыңыз жана YouTube каналыбыздан дагы түз эфирде көрсөңүздөр болот. Өзгөчө YouTube'да бизди алыскы Москва жергесинде, чет жерден тыш жүргөн биздин мекендештер көбүрөөк көрөт. Ал жактагылардын баардыгына бизден дагы бир жолу салам. Программабыз улантабыз, анда кийинки угарманымдын пикирин угам. Мейманым бар, саламатсызбы? Акыркы сандары 9104 абоненти. Кимисине тийишип атасыз билбейм, байланышып эле жок болуп кетип атасыз. Ушу Азаматтын кыздарынан окшойт деп. Атын айта койдум эле. Ошо атын айта албагандардан окшойт да. Сүрдөп Азаматтын үнүн укканда эле деп айтам дегендерден окшойт. Телефон чалып эле жок болуп кетип атат. Өзгөчө кыздар ошондой болот да. Ал эми жигиттер болсо жаңы нурга бере турган добуштарды дароо эле айтып атышат. Ошондуктан ушул Азаматтыкы го деп болжоп койдум. Азаматтын сулуулары, келиңиздер, уялбайбыз, тартынбайбыз, каалоо тилектерди айтабыз, анан жакшы чыгарма суранабыз. Саламатсызбы? Саламатчылык, Көлдөн Камбар. Камбар мырза, кош келдиңиз. Кош келдик. Ден соолугуңуздар жакшыбы? Баары жакшы, өзүңүз жакшысызбы? Өтүп атабы? Сонун. Мен эки ырчыга каалоо тилегимди айтып, атам берип коеюн дедим эле. Жакшы болот. Көп жашагыла, жүзүңөрдөн күлкү кетпесин, оозуңардан ырыңар кетпесин, колуңардан гүлүңөр кетпесин. Ошол гүлдү алып келип, дайыма Алмагүлгө тапшырып туруңуздар. Ой. Рахмат, байке. Анан бир Алмаш азыр айтчу, азыркы ким, Кенже беле азыркы менин астымда? Ооба, Кенжеже. Ошого, пожалуйста, Кенже, тиги жаман көрбөй, мындай каалоо тилекти өзгөртүп айтчы же микрофонго азыр болбосо, кайра кайра айтып бербей, айткан сайын эле ошону, айткан сайын эле ошону айтат. Бири бирибиздин көңүлүбүздү оорутпайбыз, Камбар мырза, антип. Ошол Ысык Көлдөн аябай ысык, чоң ысык салам баарыңарга, аман болгула. Сиздерге да салам. Чоң рахмат. Көл жергесине бизден дагы саламдар болсун. Ден соолукта болуңуздар, келип туруңуздар, ыраазычылык билдиребиз Камбар ага. Анан ар бир угармандын пикири биз үчүн өтө маанилүү. Баары жакшы. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Жакшыбыз, өзүңүз жакшысызбы? Жакшы, мен Токмок шаарынан чалып жаткам. Айбай, Токмоктон чалып аткан азаматтын дагы бир сырдуу күйөрмандары. Ооба, сүрдөп кетип атат. Эмне кылсын эми, жүрөк бош болсо. Ооба да. Ушундай болот да. Жаңы Нурдун болсо жүрөгү бош эмес, ошондуктан жигиттер сезип билип атат окшойт дагы, дароо эле тилегин айтып атат. Рахмат сиздерге, бар болуңуздар, программабызды улантабыз. Келиңиз анда, Жаңы Нур сулуу, кезек сизге келди кайрадан. Кандай кылалы, кандай ыр менен уланталы? Анда эмесе Элбирбек Иманалиевдин «Сүйүүнүн мерез мыйзамы» деген чыгармасын аткарып берейин. Азыркы учурда Алтынбек Калинов агайыбыз аткарып жүрөт. Жакшы. Санадай сүрүнгөн, сүрүлгөн жаранай, сүйүүнүн бул мерез мыйзамы, сүйдүргөн сүйгөндүң аябай. Сүйүүнүн бул мерез мыйзамы, сүйдүргөн сүйгөндүң аябай. Адашкан жөжөдөй сен издеп чыйпылдап жөнөмөй, серпилсем бир сенсиң билмексен, сен үчүн бир жалгыз мен өгөй. Серпилсем бир сенсиң билмексен, сен үчүн бир жалгыз мен өгөй. Бактының айлатып, мен кетчү жолума таштайсың. Үгүттү кусалуу жараттуу, өзгөчөң армандуу азаптуу, өзүңсүз tutmalап да бир түн, өзүңсүз дагы бир таң атты. Өзөктү тытмалап да бир түн, өзүңсүз дагы бир таң атты. Бактының айнатып, мен кетчү жолума таштайсың. Эй, баракелде, кол чабуулар сизге, азаматсыз. Жаңы Эсеналиева аткаруусунда «Сүйүүнүн мелез мыйзамы» деп аталган Мирбек Иманалиев агайыбыздын керемет ыры. 15 саат 8-минутта программабыз улап берди. А сиз болсо катарга кошулуп, 57 77 98 сандарын байланышка чыксаңыз болот жана ошондой эле Санжыра радиосунун YouTube каналынан бизди түз эфирде көрүңүз, ал жака дагы кат аркылуу билдирүүлөрдү калтырсаңыздар болот. Бизде болсо келген угарманыбыз бар, кабыл аламын. Саламатсызбы? Саламатчылык, Алмагүл, кандайсыңар? Жакшыбыз, өзүңүз жакшысызбы? Кош келдиңиз. Кош келдик. Рамазан айыңар кут болсун. Рахмат. Кармаган орозоңор кабыл болсун. Алмагүл, жакында концерт беребиз деп турасыңар, ошол концертиңер ойдогудай өтүп алсын. Чоң рахмат. Эжеке, атыңыз ким эле? Мен Турдукан эжең, Бишкектен. Турдукан эжеке, эмне, көптөн бери көрүнбөй кеттиңиз? Мен жүрөм, силерди көрүп атам, кээде чыга албай калам. Ата силер менен эле биргемин ар дайым. Кубанычтабыз. Концертке келесиз, буюрса? Буюрса деп турам. Анан бул эки талантка, таланттарына таазим. Экөө тең аябай жакшы ырдайт экен, мага жакты, угуп эле отургандай үндөрү бар экен, үндөрүнө береке. Чоң рахмат. Келечеги кең келечек, түбөлүктөрү түз болсун, ойлогон ой максаттарына жетсин. Экөө тең татынакай, селкинчекти жакшынакай кылып үйлөнүп атат. Ошол ишиңерге ийгилик. Чоң рахмат, бар болуңуз. Рахмат. Ыраазычылык билдиребиз, келип туруңуз, байланышкан үчүн рахмат айтабыз сизге. Кудай буюрса, ардактуу угармандар, 12 май Токтогул Сатылганов атындагы Улуттук филармонияда Санжыра радиосунун «Селкинчек» долбоорунун 10 жылдыгына арналган чоң программадагы концертке баарыңыздарды чакырабыз. Саламатсызбы? Саламатчылык, ишиңерге ийгилик каалайм. Бүгүнкү ырчы жаштардын келечеги кең болсун. Экөө тең сонун деген. Азамат окууну бүтүптүр, ийгиликтүү болсун. Отурган жериңер куттуу болсун. Чоң чоң ырчылар отурган, ошолордун жакшы касиеттери жуксун, жакшы ырчылардан болуңуздар. Аскар Али агам, э? Так, өзү барпы. Бар болуңуз. Эми ошо Азаматтан суранат элем, барпы төшөк алиги «Данагүл» деген билсе, ошону ырдап койсо. Данагыз. Анан кийин ушу берки эже азыраак сүйлөсө да, бир ырдан калып атабыз да. Рахмат, бар болуңуз, Аскар Али ага. Ыраазычылык билдиребиз, байланышкан үчүн рахмат айтабыз. Барып атабыздын «Данагүл» деген ыры бар эле, ырдап берип койчу дейт. Бирге болсок аракет кылалы, э. Рахмат сизге. Кийинки угарманыбыздын пикирин угайын. 57 77 98 сандары кызмат кылып жаткан учуру. Бизди YouTube каналыбыздан да түз эфирде көрүп, ал жактан дагы кат узаткан угармандардын билдирүүлөрүн алдыда окуйбуз. Мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Жакшы, рахмат. Токмок шаарынан чалып жаткам. Жакшы болот. Жаңынур менен Азаматтын азыр эртеден бери прямой эфирин көрүп атам экөөңөрдүн, экөөнүн. Рахмат. Иштерине ийгилик каалайм. Бар болгула, өнөрүңөр өсүп өнө берсин. Кыргыздын келечегине жараган, биз сыймыктанган жакшы бир таланттардан болгула. Чоң рахмат. Ошо баарыңардын ишиңерге ийгилик каалайм. Санжыра радиосу, келе жаткан туулган күнүңөр да кут болсун. Жок, Селкинчектин туулган күнү. Чоң рахмат. Санжыра радиосуна 13 жыл, ал эми Селкинчек долбооруна. Селкинчек анда долбооруна. Рахмат, эжеке. Атыңыз ким эле? Ийгилик каалайм. Мырзагүл. Мырзагүл эжекебиз. Менин эжем болот. Жакшы, Мырзагүл эжеке, бар болуңуз, ден соолукта болуңуз. Биздин Жаңынур сулуунун дагы жаркылдаган дагы бир жакшы эжекеси бар экен, салам айтабыз сизге, келип туруңуз дейли. Ардактуу угармандар, Селкинчек долбооруна 10 жыл, 2024-жылы 10 жыл болуп атат. Кудай буюрса, дал ушул долбоор башка баягы үн алгыларда негизи эле баягы эң узак долбоордун бири деп айтсак болот, э. Кандайдыр бир долбоорлор үн алгыда чыгат, бирок бир 5 жыл, 2 жыл, 3 жыл, эң көп дегенде 5 жылга чейин созулушу мүмкүн. Андан кийин баягы суроо талаптарды мындай канааттандырбай калгандыгына байланыштуу, долбоорлор убактылуу токтоп, жаңы долбоордун ичинен иштейбиз. Ал эми Селкинчек долбоору мына ушул 10 жыл бою кызматыңыздарда болду. Себеби жыл сайын биз бул долбоордо жаңыдан өзгөртүүлөрдү киргизип, эл ичиндеги элдик таланттарды издеп, ошондой эле үй бүлөлүк селкинчек кылганбыз. Ырчы келин күйөө балдардын таймашын кылганбыз. Айтор, ушундай кызыктуу болуп олтуруп, 10 жыл билинбей өтүп кеткен экен. 10 жылдын урматына, кудай буюрса, биз 12-май Токтогул Сатылганов атындагы Улуттук филармонияда чоң программадагы «Селкинчек» деп аталган концертке баардыгыңыздарды чакырабыз. «Селкинчек» долбооруна катышкан баардык таланттар ал жакта сиздер үчүн ырдайт. Бүгүн келген таланттар дагы, кудай буюрса, сиздердин назарыңыздарда болмокчу. Андыктан келиңиздер. Концертке барууну каалагандар билеттер боюнча 559 546 777 телефонуна WhatsAppтан кат жазсаңыздар болот. Кудай буюрса, дүйшөмбү күндөн баштап биздин билеттер сатыкка чыгат. Болгону бир гана күн экен, эсиңизге салам. «Селкинчек» долбоорунун күйөрмандары, алыста болсоңуз, келип, сөзсүз биздин концертке көңүл ачып кетсеңиздер болот. Анын үстүнө эс алуу күнү болот экен, 12-май. Андыктан баардыгыңыздарды күтөбүз. Санжыра радиосу жана НТС телеканалында кыска жарнамалык түрмөк бар. Андан соң эфирибизди улантабыз. Жаңы Эсеналиева жана ошондой эле Азамат Асанбек уулу эки талантка колдоолорду көрсөтөм дегендер болсо, кудай буюрса, алдыңкы убакыттарда дагы чогулобуз. Биздин толкунда калууну улантыңыз. Термелтип, тең салмакты сактап келген, комуздун кылдат менен кылын терген таланттар күүгө кошуп сайран курат, «Селкинчек» долбоорунда майрам курат. Комуздун тепкелери чымырасын, угарман добуш берип тыбырасын. Селкинчек күүсү жанбай күндөн күнгө, упайлар куржундарда жыбырасын. «Селкинчек» долбоору иш күндөрү түшкү саат 14:00дөн 16:00гө чейин НТС телеканалынан көрүп, Санжыра радиосунан угуңуз. Термелтип тең салмакты сактап келген, комуздун кылдат менен кылын терген, таланттар күүгө кошуп сайран курат, селкинчек долбоорунда майрам курат. Комуздун тепкелери чымырасын, угарман добуш берип тыбырасын, селкинчек күүсү жанбай күндөн күнгө, упайлар куржундарда жыбырасын. Селкинчек долбоору иш күндөрү түшкү саат 14:00дөн 16:00гө чейин НТС телеканалынан көрүп, Санжыра радиосунан угуңуз. 14:00дөн 16:00гө НТС телеканалынан көрүп, Санжыра радиосунан угуңуз. 15 саат 20 минут, ардактуу угармандар, көрүп жана угуп атканыңыздар Санжыра радиосунун Селкинчек долбоору. Биз болсо программабызды улантабыз. Кадырга жаңы кошулгандар болсо, студиябызда таланттуу ырчылар, өзгөчө ырчылар, өзгөчө мыкты таланттар, биздин Азамат Асанбек уулу жана Жаңынур Эсеналиева. Чарчаган жоксуңарбы? Маанайыңар кандай? Жакшы отурасыздарбы? Сонун. Эң сонун, э? Сонун. Сонун болсо, анда ушундай сонун маанай менен программабызды улантабыз. Анда эмесе сиздерге кыз жигит айтышын Азамат экөөбүз аткарып берели. Ойбай. Кыргыздын ойлоп абалын колунан алып жарагын, кыз сайкал Жаңыл мырза бар, аңтарсак тарых барагын. Аялды даңктайм бүгүн мен, ай күнгө теңеп жамалын. Кымбаттуу журтум, силерге да кызыңар айтат саламын. Бир богун жубай баланын карматып бизге казанын, базарлап кеткен аялдын баарыбыз тарттык азабын. Эркектерди мостойтуп унчукпай кантип каламын, бактылуу элим силерге балаңар айтат саламын дей. Аялан сүйүп караган, аялдан дүйнө тараган, акылсыз эмей ким экен аялын төмөн санаган. Алардын бири сен болбодаң, аялын жүндөй сабаган. Эй, аялдан дүйнө тарадың, аял зат төрөйт баланы, эркектердин салымың эн талаада калабы. Күйөөсү жардам бербесе булар гүлгө оонап төрөп алабың. Эй, Тишип өзүң дардаңын, тиштемек болдуң бармагын. Телибай тентек ким эле тебетей кылгандан балын. Байкеңди туурап сен дагы да башыңа кийип албагын. Эй, абайла багын карасын, аңтарсак тарых арасын, баатырлар чыккан жайнаганда баш болуп айкөл манасын. Бар чыгар жалгыз Телибай, сен башкасын кайдан табасың? Эй, эмес айкөл теңинен, айныбас акыл кебинен, Канеке энем сыяктуу канчалар чыккан элимен. Өз атын өзүң унуткан, кем чонтой сенин эминең. Эй, Толубай чыгып сынчыдан, ал Токтогул чыккан ырчыдан, айтылуу жерең чеченим, Ханбекти сөзгө чымчыган. Кыздардан барбың андайдаңа, кыйноодо тили курчуган. Эй, сөзгө неченин, таң калган жерен чеченин, укмуштуң акыл карача чунутпаң эжем экенин. Койсоңчу кыздарга асылбай сен соройгон бойлуу бечелим. Эй, баш урам элдик баянга, баары бир ошол баянда, жомокто не бир шумдукту жорусак эгер аялга, желмогуз деген жанагы кадимки эле жез кемпир дагы аялдаң. Эй, чындыкка моюн созбойсуң, чычалап көптү козгойсуң, жоготуп акыл эсиңди жомокко барып окшойсуң. Кем чонтой байкең сыяктуу сен кем пайдын бириң окшойсуң. Эй, базарлап кетип аялдар, баарыбыз азыр бойдокпуз, аял алып үйлөнүү сонунго деп ойлоппуз. Болбосоң аялдын ишин үйрөнүп, каяктан лаңман чоймокпуз. Жалаяк жууп уйду сап, аялдын ролун ойноппуз. Төрөгөн делең үйрөнсөк, биз үйлөнбөй деле коймокпуз. Эй, сен Төрөсөң керемет, курсагың болмок тегерек. Кесарево кылдырмак бул кантип бир төрөйт эле деп. Акылсыз жигит аялын кыз төрөдүң деп жемелейт. Мактанган менен энелер Манасты төрөп бере элек. Анткени мас болуп алып эркектер да маанилүүңүрөн себелек. Эйде. Калп эмес сөздөр сен айткан, кайралдым сөздү мен айткан. Пайгамбарым Мухаммед хадисинде кеп айткан. Бейишти койгон эненин таманына деп айткан. Аялыңарга эң жакшы карагыла деп айткан. Кир жугузбаң алардын кабагына деп айткан. Аял жакшың, эр жакшың, ак калпак кыргыз эл айткан. Мээрими кышты жай кылган, балам деп ойлоп кайгырган. Ааламга биздин ап келген ошол апалар үчүн жан курман эй. Ай күндөй жаркырап эне, балдары болсо жылдыздар. Ынтымак болуп ар үйдө ырыстуу болсун уул кыздар. Ата энең эсен бар болсо төрөлөт дагы чын кыздар. Өнөрү менен таң калтыбаң, өркүндөй берсин кыргыздар эй. Эй, бара келди, азаматсыздар, кол чабуулар сиздерге. Керемет, ардактуу угармандар, караңыздарчы, кандай гана сонун чыгарма, сонун аткаруу. Биздин эки талант Азамат жана Жаңынур кыз жигиттин айтышы жалпыңыздарга жакты деген ойдобуз. Келиңиз эми катарга кошулуп байланышка чыккан меймандардын пикирин угалы. Бул ырдан кийин жалаң жакшы тилектер айтылса керек. Саламатсызбы, кош келдиңиз. Биз сизди угуп атабыз. Атыңыз ким? Абзыбек, Себетеке санам жалдамакчымын. Кайдан чалдыңыз? Жалал Абад, Барпыдан. Барпыдан, Жалал Абадтан. Саламыңыз кабыл болсун, чоң рахмат байланышка келгениңиз үчүн сизге ыраазычылык билдиребиз. Санжыра радиосун күн сайын угуп туруңуз жана бизге көп-көптөн байланышка чыгып туруңуз дейм. Бизди YouTube каналыбыздан көрүп аткан көрөрмандардын билдирүүсүн дагы окуп кетели. Селкинчек салам, айылдан келип ТВнын алдынан көрүп атам. Москвадан угуп көрчүмүн деп Кадырбек Турганбаев деген колдонуучубуз жазган экен. Кадырбек мырза, биз да кубанычтабыз, кош келипсиз биздин мекенибизге, Кыргызстанга. Мындан ары дагы күн сайын бизди көрүп угуп турат деген ишеничибиз чоң. Кийинкиси Гүлжан Жаныбек кызы деген колдонуучубуз. Саламатсыздарбы, эки талантка ийгилик дейт. Швеяда иштеп жаткан кыздарга салам айтам дейт. Кундуз эжеге, уул кызга, Аянага, Сезимге, Мирайдага, баардык кыздардын атынан балага добуш беребиз дейт. Ойбай. Уул кыз, Аяна, Сезим, Мираида, Кундуз дейт. Мына ушул сулуу кыздардын атынан. Кыздар аябай көбөйүп кетти го. Аттары да, ысымдары да өзгөчө экен. Бизди көрүп аткан экен. ТВ цехинде эмгектенип жаткан жалпы кыздарга бизден да саламдар болсун. Аркы бөлмөдө иштеп жаткан жигиттер азыр менимче ойлойм, Жаңынурга салам айтып, жакшы сөзүн арнап жиберет болуш керек. Мейман бар, саламатсызбы? Саламатсызбы? Кандайсың, Алмазы? Жакшыбыз, өзүңүз жакшысызбы? Кош келдиңиз. Жакшы, Кудайга шүгүр. Эки жакшы талант тапкынчысың, таланттарына таазим. Аябай жакшы ырдашып жатышат. Биздин көңүлдөрүбүз ачылып, аябай ырахаттанып атабыз. Чоң рахмат. Дайыма ушундай жакшы ырчыларды алып келе бергиле. Мындан ары дагы жолуңар ачык болуп, жакшы ийгиликтерге жете бергиле. Көңүл кеткен чоң рахмат. Ушинтип биздин көңүлүбүздү ачканыңарга. Алла ыраазы болсун. Бар болуңуз, апа. Айтканыңыз келсин, чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз сизге дагы, апа. Убактыңызды аянбай, бирдиңизди аянбай байланышка чыккан үчүн сизге да ыраазычылык билдирем. Саламатсызбы? Саламатчылык, Алмагүл. Кандайсыңар? Жакшысызбы? Кош келдиңиз. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, жакшы, рахмат. Сага толук эфир каалайм, Алмагүл. Бүгүнкү келген таланттарга экөө тең жакшы ырдайт экен. Чыгармачылык ийгилик каалайм. Чыгармачылыктын чыйыр жолунда талыкпай эмгектене беришсин. Анан Элбирбек Иманалиевдин ырларынан ырдап койсо, жана сүйүүнүн мерез мыйзамы деген. Ырдап салбадыкпы, сиз жаңы кошулуп калган окшойсуз да. Жаңы эске чыгып кеткен да. Макул анда. Баарына чыгармачылык. Эртең эшикке чыкпай көрүңүз деп коеюн. Макул, Сакен апа. Бар болуңуз, Сакен апа, ден соолук болуңуз. Рахмат айтам, ыраазычылык билдирем. Кеттик. Сүйүүнүн мерез мыйзамы. Мырзаны ырдап салганбыз. Ошол себептен кайталап көргүңүз келсе, YouTube каналыбызга башпагып, ал жактан кайрадан көрсөңүздөр болот. Ал үчүн биздин баракчага катталып, жазылганды унутпаңыз. Санжыра радиосунун ТикТок, Инстаграм, Фейсбук, баардык баракчаларда катталууга баарыңыздарды чакырамын. Ошондой эле YouTube каналыбыздан түз эфирде көрсөңүздөр болот. Келиңиз анда, уланталы. Кимиңиздер улантасыздар эми бул кыз жигиттин айтышынан кийин? Жигит баштап берсинби? Макул, мен баштап берейин. Апабыз суранып кетпеди Элмирбек агайыбыздын чыгармаларынан деп. Ооба. Башка чыгармаларынан аткарып берейин. «Аруу затым» деген чыгармасын аткарып берейин. Эй, Валя. Апабыздын сөзү жерде калбасын, э. Затым, ай чырагым, аппагым, сени көрүп мен тазара баштадым. Карегиңде жүргөн экен катылып, ай, качанкы бир мен жоготкон асманым. Карайлаган көңүлүмө нур толуп, кайрадан бир төгүлөйүн ыр болуп, кайран жаштык өткөнчө, кайрылбастан кеткенче, карындашым, кагылайын, кагылайын мага бир жолу. Жылан сойлоп өтүп сүйүмөн, бир заматта ойроң болгон дүнүйөн, өзүң менен айыкчудай сезилип, ай, өзүм билбейм неге мынча сүйүнөм. Карайлаган көңүлүмө нур толуп, кайрадан бир төгүлөйүн ыр болуп, кайран жаштык өткөнчө, кайрылбастан кеткенче, карындашым, кагылайын, кагылайын мага бир жолу. Каалагандай калчадың, акын болсоң алып үт чарчадың. Жаштык узап кете электе бир жолу, эй, жашоо берчи жашылындай арчанын. Карайлаган көңүлүмө нур толуп, кайрадан бир төгүлөйүн ыр болуп, кайран жаштык өткөнчө, кайрылбастан кеткенче, аруу затым, айланайын, айланайын мага бир жолу. Чуркап бирде калып жөрмөлөп, билинбестен кайран жаштык өйдөлөп, баратканда балбылдаган от көрдүм, ай, бакыт менден алыс эмес өңдөнөп. Карайлаган көңүлүмө нур толуп, кайрадан бир төгүлөйүн ыр болуп. Канча сүйүүдөн арузатын айланайын, айланайын мага бир жолу. Карындашым кагылайын, айланайын мага бир жолу. Эй, бара келди, азамат, сиз кол чабуулар сизге. Чоң рахмат. Сонун, керемет. Угарманыбыздын өтүнүчү боюнча Элмирбек атабыздын, агабыздын дагы бир сонун жакшы ыры биздин Азамат аттуу таланттуу жигит аткаруусунда чаңгырды. Биздин YouTube каналыбызда көрүп аткан угармандардан каттар келген экен. Саламатсыздарбы, чыгармачылык ийгилик сонун болуп жатат. Менин добушум жаңы Нур эжекеме деген экен. Береке деген колдонуучубуз жазган экен. Рахмат сизге. Кийинкиси Айнур Асманова: азаматсыңар экөө тең мыкты ырдайт экен. Өзүбүздүн күйөө бала турбайбы дейт. Ашыксыз өмүр өмүрбү деген ырды аткарып берсе сонун болмок дейт. Биз эфирден сырткары сүйлөшкөн угуп калган окшойт, э? Мейли. Рахмат, бар болуңуз, Айнур Асманова. Анан ашыксыз өмүр өмүрбү деген ырды суранып атат. Ага аракет жасайбыз. Ушундай саптары бар деп атат окшойт менимче. Айымга талантына таазим этебиз, добушту күйөө балабызга берели дейт. Ойбай. Эч нерсе боло элек деле аябай абдан. Калыштуу болуп атат мынтип жазыш маселе ким болду экен деп атам. Айнура Асманова деген колдонуучубуз YouTube'га жазып атат. Бизди көрүп аткан биздин колдонуучубуз. Рахмат сиздерге. Санжыра радиосунун YouTube каналынан бизди түз эфирде көрүп, ал жака дагы кат аркылуу билдирүүлөрдү жазсаңыздар болот. Андан сырткары бизди TikTok баракчабыздан да түз эфирде көрүңүз, ал жака дагы билдирүүлөрдү жазып калтырыңыз. Байланышка чыккан кийинки мейман бар. Акыркы сандары 2277 абонент, эмнегедир эле толкунданып атасыз, алыстап кетип атасыз, байланышка чыгып эле дароо кайра аракет кылып көрүңүз. 2277 абоненти. Дагы бирөө мага чалбай атат окшойт. Ооба. Сүрдөп атышат, эмне болуп атат билбейм. Мейман бар, саламатсызбы? 2539 абоненти, мен сизди угуп атам. Саламатсызбы? Саламатсызбы, кош келдиңиз. Кош келдиңиз. Көрүп аттым эле Сокулуктан. Менин атым Кадырбек. Кадырбек мырза, кубанычтабыз, келиңиз. Эки жаш талант тең өркүндөй берсин. Таланттар өркүндөй берсин, эч эмелери колдорунан комузу кетпесин. Жакшылыктын үстүндө жалаң жакшылыкта ырдап жүрүшсүн. Эми Селкинчектин жалпы жааматына ийгиликтерди каалайм. Алмагүлгө да жакшылык, өмүрлөрү узун болсун, жакшылыктар, асманыбыз ачык болсун, жакшылыкта жүрөлү. Айтканыңыз келсин, бар болуңуз. Чоң рахмат. Сокулук жергесинде бизди көрүп аткан жалпы көрөрмандарга бизден дагы саламдар болсун. Рахмат айтып жана ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Кийинки мейман бар, саламатсызбы? Ой, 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 жанагы 77 абонент кабыл алып атам. Тилекке каршы келиңиз, ардактуу арманым. Башка угармандарга мүмкүнчүлүк берели. Эгерде сиз сүйлөй албай сүрдөнүп жаткан болсоңуз, линиябызды бошотуп койсоңуз абдан жакшы болот. 57 77 98 0312 бул шаарыбыздын коду. Байланышка чыга албай жаткандар YouTube каналыбызга билдирүү жазып калтырыңыздар. Айсулуу Дубай Дайырова деген колдонуучубуз бизге билдирүү жазган экен. Жүрөкчүлөр жөнөтүп, рахмат сизге, келип туруңуз. Кийинкиси, саламатсыздарбы дейт. Селкинчек берүүсүнүн убактысын айтып койсоңарбы? Мен билгенден 16:00дөн 18ге чейин болчу эле деген экен. Ардактуу колдонуучум, Селкинчек долбоору 14:00дөн 16:00го чейин болот. Мейман бар, саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Жакшыбы, сөзүңүз кандайсыз? Жакшы, мен Оштон чалып жатам сиздерге. Жакшы болот, атыңыз ким? Атым Мырзабек. Мырзабек, кош келипсиз. Мен добушумду карындашыбызга берейин дедим. Ойбай. Рахмат. Эмне себептен? Добуш кабыл алынбайт да, бир букет гүл берсеңиз болот. Добуш кабыл алынбай. Мен мурункудай элестеттим да. Мурдагыдай элестетип алыпсызбы? Жаңы нурду көргөндө эле добуш бериш керек деп ойлондуңуз го, э? Ооба, билип алдым. Эми банктан которуп коюңуз. Макул. Добушуңузду, э? Макул. Чоң рахмат, Мырзабек, келип туруңуз. Ыраазычылык билдиребиз, байланышкан үчүн сизге рахмат айтабыз. Тилекке каршы, добуштар кабыл алынбайт. Жөн гана бүгүнкү таланттарга ыраазычылык иретинде каалоо тилектериңиздерди, жакшы сөздөрүңүздөрдү, пикириңиздерди калтырыңыздар. Келиңиз анда, Жаңынур сулуу, кандай кылалы? Ырлоо кезеги сизге келди. Нуржан Акылбекова деген колдонуучубуз да жазыптыр добуш берип. Добуштар кабыл алынбайт, жөн гана ийгиликтерди кааласаңыздар болот. Кандай кылалы анда? Мен ошо ырдын астында бир нерсени айта кетейин деп Да, ыймандай сырымды айтайын дедим. Эфирден пайдаланып, биз Азамат экөөбүз ушу Кыргыз улуттук Манас театрында иштейбиз. Анан ошол дастанчылар жакынкы күндөрдө, апрелдин 13ү, 14ү, 15и гастролго чыгып атканбыз Ат башы жергесине. Анан Ат башы жергесине ошону угармандарга, келчүлөр болсо, ошо концертке чакырайын деп отурам. Ооба, жакшы болот. 13-апрелде ошо Бирлик айылына барабыз, дастанчылар жалпы концерт коюп кетебиз. 14-апрель Большевик айылына. 15-апрель Нарын районунун Таш Башат айылында болобуз, буюрса, баарыңыздарды күтөбүз. Каалоочулар болсо, келиңиздер, сиздерди күтөбүз. А эмне үчүн силер ушул айылдарды эле тандадыңар, үч? Башка Анткени ошончо баргандан кийин башка айылдарга дагы кайрылсаңар болот беле деген. Анткени биздин ошо Манас театрда иштеген, мисалы, менин айылымда иштеген кызматкерлердин биринчи өзүбүздүн айылыбызга барып, өнөрүбүздү тартуулап келели дедик, ошондон баштайлы деп. Анан дагы буюрса бар, күзүндө чыгабыз. Сиз ошондо Бирлик айылынан? Жок, мен Большевик айылынан. Жакшы. Таш Башат айылында? Таш Башат айылында Иманбек Жээнбеков деген агабыз, жакшы билесиз. Азаматтын айылына буюрса күзүндө барабыз деп турабыз. Буюрса. Андан тышкары дагы иш чаралар көп болгондугуна байланыштуу 2-3 күнгө жиберип атышат. 2-3 күндө 2-3 айылды барып концерт коюп, өнөрүбүздү ошол жакта тартуулап, элдин көңүлүн ачып келели деп турабыз. Эң сонун, ардактуу Ат баш жергесинде бизде угармандар, көрөрмандар абдан көп, сүйөрмандарыбыз көп. Ат баш жергесинде, Бирлик айылында, Большевик айылында, Большевик айылында жана Нарын районунун Таш Башат айылында жалпы көрөрмандар угаткан болсоңуздар, мына ушул Манас театрынын артисттери, мыкты таланттар бар ал жакта, дастанчыларыбыз, сонун биздин ырчыларыбыз, акындарыбыз. Ошол таланттарына күбө болом десеңиздер, жандуу сонун бир маанайыңызды көтөрөм десеңиздер, кош келиңиздер. Биз дагы жамаатыбыздын атынан чакырып өтөлү, жакшы маанайда көңүл ачып кетиңиздер. Келиңиздер анда, уланталы, Жаңынур сулуу. Анда эмесе «Адамдарга кайрылуу» деген насаат ырынан берейин. Кыяматта калк унутпай таныңдай. Адам пенде, акыл болбоң, ашынба, акмак болбоң, адалдыкка таш урба. Ансыз деле тирүү жандың ойлонтуп, ажал деген кылыч турат башыңдай. Найзалашмай, кылычташмай жок заман, оокаты мол, кийими бүтүн ток заман. Жазап бирок дейм, кырчылдашын токтотпогон шок заман. Ойлой берсең ору менен ажалды, алып тынат ал күчүңдү, мазаңды. Андан көрө келер кечтин камын көр, тамак астырып оркулдатып казандой. Согунбасы семиз менен арыкта, күндүн түндөн айырмасы жарыкта. Ким Түн уйкуңдун ширини, күндүз кылган ишиң калат тарыхтой. Ойдогуңдуң элдер менен бөлүшкүн, чөнтөгүнүн сынга салып көрүшсүн. Баарың жаман, мен жакшымын дебегин, жалгыз өзүң айдабайсың жер үстүн. Арак деген айлап, жылдап акырын алып тынат акылмандын акылын. Дал ошондон ичпей таны акылман, не жүйөңө сен ичесиң, жакыным. Бирөө суусун таппай жүрөт ичерге, бирөө кечүү таппай жүрөт кечерге. Мунун баары тизгин каккан жолоочу, о тирүүлүк сенин жалгыз көчөңдө. Эсен аман эс тарттырып урпакты, өтсө экен деп ыйык сезип турпакты. Океандар тынч шарпылдап турса экен, чайпалбайлоо, чайпабайлоо кургакты. Гөзөлдөрдүн көрүп шалбар көйнөгүн, муну эстедим баарын коюп өңгөнү. Ыт барегин 40 күнү жеп жибек курт, сулууларга жибек чуба бөлгөнүн. Абу дүйнөң ажайып бир керемет, убакыттын калбырынан эленет. Биз тирүүлөр чек арасы болобуз, сансыз элдин өткөн жана келелек. Адам пенде дасторконуң жайгында, пейилиң төк, бирок мунуң айрымда. Үлпөтүңдө олтургандын баарысы келип бербейт катаал күндө кайгыңдой. Адам пендең өжөрсүң да кечирсин, бириң мойсуң көккө атылган сезимсиң. Ары менен кумурскадан кийин кой, табигаттын мээнетке чой өзүңсүң. Ары менен кумурскадан кийин кой, табигаттын мээнетке чой өзүңсүң. Эй, баракелде, азаматсыз! Жаңылыр Эсеналиева, азаматсыз, даушундай сонун чыгарма. Калмурат агайыбыздын жакшы ыры биздин таланттуу ырчы Жаңылыр Эсеналиеванын кароосунда жаңырды. Саламатсыздарбы дейт. Силердин жалпы жамаатыңыздарга ден соолук, ишиңиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Эки жаш таланттын өнөрү өркүндөй берсин, экөө тең аябай жакшы ырдашат экен. Концертиңер ойдогудай өтсүн деп узаткан Нурайым деген колдонуучубуз биздин YouTube каналыбызда көрүп жана катын узаткан экен. Чоң рахмат, Нурайым эжекеси, бар болуңуз, сизге ийгилик каалайбыз. Мейман бар байланышта, саламатсызбы? Саламатсыңбы, Аруу Алмагүл? Жакшыбыз, Максуда апам, кандайсыз? Рахмат, алтын кызым, мен да үнүмдү таанып калыпсың. Кош келдиңиз, кандайсыз? Рахмат, кызым. Бүгүн сонун жаш ырчылар келиптир, алтын кыздарым, алтын балдарым. Келечегиңер кең болсун, өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар чың болсун. Дайым ушул ойноп күлүп, өркүнүңөр өсүп, талантыңар ташкындай берсин. Ошо атагыңар чыккан кыргыздын аты алышка болгон улан кыздарынан болгула. Дайым ушу үч кыл комуз колуңардан түшпөсүн. Чоң рахмат. Кең келечек, бактылуу болгула, өмүрлүү болгула. Алмагүл, алтын кызым, сага кунук эфир. Чоң рахмат. Эфир абдан сонун болуп жатат. Рахмат. Айтканыңыз Сизге келсин. жаккан болсо биз дагы кубанычтабыз. Максуда апа, келип туруңуз. Байланышкан үчүн сизге дагы ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Келип туруңуз. 57 77 98, ардактуу армандар, биздин Нурзат Оторбаева деген колдонуучубуз мөлмөлүм ырдап койчу деген экен. Мөлмөлүм программабыздын башында жаңырып калган. Демек, YouTube каналдан көрүп атсаңыз, башына коюп кайрадан көрүп алсаңыз болот. Тилекке каршы бир чыгарма бир эле жолу аткаралы, Алло. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Алло, кандай, Алматай, жакшыбы? Жакшыбыз, өзүңүз жакшысызбы? Кош келдиңиз. Эфириңиз сонун өтүп атат. Рахмат чоң. Кош келдиңиз, эжеке, атыңыз ким эле? Талантка бактылуулук каалайм, өмүрлөрү узун болсун, ушундай элине жакшы кызмат кылып, аман эсен жүрө берсин. Айткаңыз келсин. Силерге дагы эфириңерге тунук эфир каалайм, ден соолукта болгула, кызматыңар аябай мындан ары курчуй берсин. Алмадай, биз сени жакшы көрөбүз, молодец. Чоң рахмат. Атыңыз ким эле, эжеке? Тумар эжеде. Тумар эжеке, бар болуңуз, рахмат айтабыз. Атыңыз дагы затыңызга жарашкан жакшы бир кыргыздын кызы экенсиз. Ден соолук каалайбыз сизге, байланышкан үчүн ыраазычылык билдиребиз. Уланталы анда, программабыз жыйынтыктаарына аз эле убакыт калды. Азыр мен ойлоп атам, программабызды жыйынтыктап берүү үчүн кезекти Азамат жигитибизге берет окшойбуз. Азамат, келиңиз, кандай кылалы, кандай ыр менен жыйынтыктайсыз? Жана башында бир байкебиз сурап кетпедиби, дастандардан, термелерден депчи. Убакыт көп сөзбөй, терме санаттардан, асаатырларынан аткарып берейин. Өзүбүз ошол тармакты, ошол жаатты окугандан кийин Тоо булбулу Токтогул атабыздын керемет санаат ырлары бар, термелери бар. Ушу улгайганда, каарыганда ырдаган экен, «Каарлык» деген термесин аткарып берейин. Кээ бир аталарыбыздын «Каарлык» деген чыгармалары бар, алар элди кайгыртса, бул чыгармасы, Токтогул атабыздыкы өзгөчөлүгү, элдерди кайгыдан сууруп чыгып, күлдүртүп дагы, кайгыртып дагы ушундай ырдалган экен. Аткарып берейин анда. Бир гана черткен эй Токтогул, экте сакал агарып, мен азыр эсил гана жаштың жоктодум. Ителгиң куштай күлгүн жаш, эстесем экинчи эле келбей токшодуң. Ай, черткен ай оу Токтогул, кара сакал ак болуп, ой, мен азыр кайран эле жаштың жоктодум. Карчыгаңа куштай күлгүн жаш, кайгырсам кайра деле келбей токшодуң. Ай, бир кездең ак балаң элем балкайган, ошондоң ак кебездей ай таңкайган. Ар түркүн сулуу кыз келин, тетигиң ардагым током экен деп маган алыстан карап шаңкайган. Андагыңа жаштын бири жок, азыр ак сакал болдум картайган. Ай, жаштын барындан эй, тим элең ак үйгө жаккан шам элем. Ой, мен адырдаган агырчыны тал элем. Ак жибек кийген селкилер нары тур десе болбостон асылып бир сөз айтчу бала элем. Андагы жаштын бири жок, азыр адырдан оттоп мал болдум, агала сакал чал болдум. Баягың ак жибек кийген селкинин алтымыштан бирөө жок, атүгүл алганым таппай зар болдум. Ай. Кезегинде байкасам, ошо керүүдө кырчына тал элем. Мен келин кыздын жанында, эй, тим эле көп сүйлөгөн, ай, бала элем. Бул кезекте карасам, кебимди таппай дал болдум, керүүдө канаң оттоп мал болдум. Ай, келин кыза түгүл, бул кезде капырай кемпирим таппай зар болдум. Ай, кайран өмүр, күлгүн жаш, шашып кетип баратат. Токто десем карабай, качып кетип баратат. Ай, кел абышка дегени кемпирлердики жаныма да батып кетип баратат. Андан экелүү тилим сүйлөсүн, экелүү тилим өзү жок, азыр эңсеген адобушо үндөсүн. Эсил жаным өткөн соң эстеп келип ким көрөт, а токоңдун эңилчеге баскан, эй, мүрзөсүн. Ай, кайкы бир тилим сүйлөсүн, баштагы тилим өзү жок, азыр балдырак добушо үндөсүн. Кайран жашым өткөн соң кайгырып келип ким көрөт, а токоңдун карачым гана баскан, эй, мүрзөсүн. Эй, алтын жаштын барында биз болдук алты сан элдин эрмеги. Жараткан теңир кайралган бизде жаратылыша пендесин. Асыл жаным өткөн соң, айлангыс жайга кеткен соң, алты айланып таппайсың, атүгүл зарлап какшайсың, балдар аккуунун өтүн мендегин. Ай, бара келди. Ортодо күлдүртүп, кайра кайгыртып ырдаган экен. Баракелди, сонун, керемет, эң сонун биздин Азамат Асанбек уулунун аткаруусунда да ушундай Токтогул атабыздын керемет чыгармасы. Ардактуу армандар, бизге кат келиптир. Комузду сүйлөтөт го чиркин деп биздин Айсулуу деген колдонуучубуз жазып калтырган экен. Азаматсың, жигиттин колунда дар тийбесин, комуздун сонун чертет экенсиң, комузун күүлөрдү аябай жакшы көрөм дейт. Ар бир аткарган чыгармаларыңын баары абдан сонун, сөз жок, бар бол деп. Чоң рахмат. Рахмат айталы, ардактуу армандар, бүгүн да ушундай сиздерге өзгөчө жакшы маанай тартуулаган биздин мыкты таланттарыбыз Азамат Асанбек уулу жана Жаңынур Эсеналиева, Санжыра радиосунун жалпы жамааты бүгүн сиздерге жөн гана угармандардан жакшы тилектерди кабыл алып берели деп биздин студиябызга чакырганбыз. Буга чейин да келип жүргөнсүздөр, мындан ары дагы мына Селкинчек долбооруна 10 жыл деп атам, андан ары дагы 20 жылда, 30 жылда, 40 жылда, 50 жылда дагы бирге бололу. Ден соолук каалайбыз сиздерге, өмүр болсун, Кудай буюрса сиздердин өмүрүңүздөрдү узун кылган болсо, ден соолугуңуздар бекем болсо, биздин үйгө көп келип турат деп ишенели. Бар болуңуздар, чыгармачылыгыңыздар өркүндөй берсин. Келип бергениңиздер үчүн сиздерге терең таазим этебиз жана рахмат айтабыз. Келиңиздер. Рахмат. Эркин микрофон сиздерге болсун. Келиңиз. Кыргыз элиме тынччылык каалайм. Кыргыз элиме ушунча келип каалоо тилектерибизди айта кетпесек болбос. Элибизде тынччылык болсун, токчулук болсун, берекелүү жыл болсун. Орозонун айы кут болсун. Ошол тапканыбыздын берекесин берсин. Кыргызым аман болсун, бар болсун. Ага кошулуп Санжыра жамааты, жалпы жамааты бар болуңуздар. Чоң рахмат сиздерге. Ушундай таланттарды элге жеткизип эле жүрө бериңиздер. Айтканыңыз келсин. Рахмат. О, сиздерге чоң рахмат биринчиден. Чакырып туруңуздар дагы болсо, сиздер менен келип ушундай маек куруп, жакшы маанайда отургубуз келет. Жана апабыз айтып өткөндөй, канчалаган залкарлар отурган жер бул жердагычы. Ошол залкар адамдарды биз мен кичирээк чагымда жанынан көрсөм деген кыял бар болчу. Ошол кыялдар орундалып, азыр жанынан көрмөк тургай чогуу бир кызматта отуруп, кызматташып иштеп атабыз, Кудайга шүгүр буга дагы. Анан сиздердин да ишиңиздерге ийгилик, алкыш сиздерге. Кыргыз элибизде тынчтык болсун, дүйнө элинде тынчтык болсун. Азыр кандай гана нерселер болуп атат. Ар бир өлкөлөрдө тынчтык болсун, өлкөбүздө тынчтык орноп, мамлекетибиз өнүгүүнүн жолунда болсун дейли. Айтканыңыздар келсин, бар болуңуздар, азаматсыздар. Биз сиздерге ишенебиз, кыргыз маданиятын бир учун өйдө көтөрүп, кыргыздын желегин желбиреткен мыкты таланттардан болот деген ишеничибиз чоң. Келип туруңуздар, ден соолукта болуңуздар. Ардактуу угармандар, мына ошентип Селкинчек долбоор дагы бүгүнкү күнүнө менен өзүнүн ишин жыйынтыктап отурат. Кудай буюрса, дүйшөмбү күнү амандашабыз. Көргөнүңүз НТС болсун, укканыңыз Санжыра радиосу болсун. Атым Алмагүл, сиздер менен коштошом. Дүйшөмбү күнү кайрадан эфирден амандашканчакты жакшы туруңуздар. Термелтип тең салмакты сактап келген, комуздун кылдат менен кылын терген, таланттар күүгө кошуп сайран курат, Селкинчек долбоорунда майрам курат. Комуздун тепкелери чымырасын, угарман добуш берип тыбырасын. Селкинчек күүсү жанбай күндөн күнгө, упайлар куржундарда жыбырасын. Селкинчек долбоору иш күндөрү түшкү саат 14:00дөн 16:00гө чейин НТС телеканалынан көрүп, Санжыра радиосунан угуңуз.